Жаңы жыл түнү бычакталып каза болгон милиция кызматкеринин ишин кароо белгисиз себептер менен создуктурулуп келет. 21 январга белгиленген Жалал Абад облусундагы соттук отурум күбөлөр келбегенине байланыштуу кийинкиге жылдырылды. Бул процесс облустук соттун өзүндө эле 10-чу ирет каралууда. Судьянын приставтар күбөлөрдүн полдусу обеспечивать керек, ошого качан обеспечение кылган жок. Аларды прокуратура органдары контроль кылыш керек обеспечениесинчи. Алар да кылган жок. Негизги себептер менен уже 9-чу жолу уже отложение болуп атат да башка күнгөчү. Ажал тапкан милиция кызматкери айылдашын белгисиз эки адам саап жатат деген билдирүү келип түшкөн соң чырды жөнгө салуу үчүн кесиптеши менен чогуу барган. Ошол жерден жанжал тутанып милиция кызматкери бычак жеп каза болгон. 2020 жылы ушунчалык биз үчүн каргашалуу жыл болуп калды. Ушул жылчы биздин үч уктаса күч түшүүбү кирген жок, мындай иш болот депчи. Ошол камкордун колун байлаймын деп кармашып калганда ал бул байкабай калат да, бычак менен ал сайып берет да. Милициянын сержанты Майрамбек Абыловду өлтүрүүгө шектүү адам Нокен райондук соту тарабынан адам өлтүрүү беренеси менен 15 жылга эркинен ажыратылган. Кылмышка шектүү тарап мындай чечимге канааттанбай облустук сотко кайрылган. Андан бери соттук отурум 10 жолу жылдырылган. Биз жабырлануучу тарап дайыма барабыз, мыйзамдуу өкүлдөр жактоочубуз. А тигилер тараптан ушундай жүйөлүү себептер менен артка келе жатат. А биз барган сайын дайыма жаракатыбыз жаңыланат. Сыздайбыз, ооруйбуз. Бир аз жаракатыбыз жакшырып келатканда, айыгып келатканда кайрадан жаңыланып турат. Бул биз үчүн өтө оор. Минтип ар кандай жүйөлөрү менен сот процессинин үзгүлтүккө учуроосун каза болгон милиция кызматкеринин жакындары атайыла бул бакытты создуктуруу катары баалап жатышат. 21 январь күнү соттук отурумда жактоочулар өтүнүч менен суракка алуусу зарыл делинген күбөлөр келбегендигине байланыштуу ишти кароо 12 февраль күнү саат 14:00 жылдырылган. Маркумдун артында аялы жана эки уулу калды. Анын балдары азырда формачандардын катарынан атасын издеп келет. 28 жашында жесир калган жубайынын кайгыдан көзүнүн көрүүсү да начарлап кеткен. Атасын ушунчалык жакшы көрөт кичинекей балам. Күнүндө сурайт: "Маригата, маригата" деп ырдап жүрөт. Сизге бетин эмнеп суусун чачып берчү эле го деп даже элестетет. Сүрөттөрүн көрөт. Бирге иштегендерине жөнөтүп берет. Аудиозвоноктон: "Ата, сиз качан келесиз? Качан келесиз?" деп тынбай ошентип жөнөттүрүп турчу эле. Анан кийин тынбай эле келип калчу эле. Ошол күндө арасы жөнөткөн: "Ата, качан келесиз? Келип калыңчы, ата, келип калыңчы, сизди сагындык, ата" деп. Кызматтык милдетин өтөп жатып каза тапкан 31 жаштагы сержант Майрамбек Абылов ички иштер органдарында 2014 жылдан бери эмгектенип келген. 2017 жылдан тарта Нокен райондук жол коопсуздугун камсыздоо бөлүмүндө инспектор болуп иштеп жаткан болчу. Жалал Абадта бул сыяктуу 30 ашуун кызматкер жумуш учурунда каза болгон. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Агамбердиев, 7-канал, Жалал Абад.